Электронный заказ кылган болсок кантип алабыз? Бишкекке бара алабыз? Ооба, Бишкек бөкөм алабыз. Бүгүн Бишкек Жалал-Абад авиа каттамы токтотулду. Бул аба ырайынын өзгөрүүсүнө байланыштуу болууда. Бирок жүргүнчүлөргө алдын ала кабарлоо болгон эмес. Мындан улам күткөн убактылары текке кеткендигине нааразыланышты. Ага кошумча жүргүнчүлөр күтүү залында эмес, суукта сыртта турууга мажбур болушканын билдиришет. Биз барган учурда күткөндөр VIP залдан орун алганын байкадык. Муну тургундар ЖМК өкүлдөрүн келерин билер замат жайгаштырды деп болжошууда. Ремонт экен, азыр эми мындай суукта келсек киргизбей аткан. Азыр кайра силер келгенде кирип отуруп турор эле деп атат. Мен ашын түшүнбөй калдым. Адамдарды убарыгерчилик кылбай, лучше, по-моему, жайга чейин ошо погода оңолгонго чейин жаап койсо жакшы дейм. Бирок VIP залдын учурдагы абалына да канаттангандар аз. Көпчүлүгү шарттардын жакшы эместигине нааразы. Учурда кардын жааганына байланыштуу унаа жолун эмес авиа каттамды пайдалангандар көбөйгөн. Бирок мындагы тээлөөлөргө ынанбагандар кетирген каражаттарын актабай жатканын билдиришет. Издеп көрсөк мектеп туруп жазылып турасы. Анан ишке кирдим, мэрге кетсем, ана бир бала турган экен. Эшикти ачып кирсе эле неге кирдиңиз бетер? Чыгыңыз, чыгыңыз бетен. Берге болбойт, чыгыңыз деп чыгарып берди. А мен айттым, ошондо биз талаада отурабыз бана суукта, кайрага отурушубуз керек, бир жерге отурушубуз керек го дедим. Десем билбей бара чыккыла деп чыгып кеттим дедим. Көмөккөз келди да чыгып кеттик, чыгып барып машинага чыгып отурдук. Бүгүнкү күнгө белгиленген каттамдын токтотулушун эскертүү керек эле деп эсептешет. Аэропорт администрациясы ошко жеткирүү чараларын көрүүгө милдеттүү болчу дешет жүргүнчүлөр. Эртең менен саат 10:00 келдик. Келсек учпайт деди. Анан учпаса каерден алабыз десең, ошо билетти каерден алсаң ошо жерден аласың деп. Барсак, айердегилер сизден башка эч ким келбеди го, учат, бара бериң деди. Өздөрү апарышкан милдеттүү экен, ошко чейин апарасыңар, анан жол кирасын төлөйсүңөр, ошо ошто үчүн койсо деле майли деди. Ошону отурабыз күтүп. Даярдап койсо болот да, условияны түзүп, ушунча акча алгандан кийин. Айлык жеп атышат бул жердегилер канча канчасы. Бүгүнкү авиа каттамдын токтотулушу боюнча кабарлоого саткан авиакомпания милдеттүү экен. Учурда Жалал-Абад аэропорту оңдоп түзөөдөн өткөрүлүүдө. Буга байланыштуу күтүү залы башка жака которулган. Беш айдан соң баары калыбына келерин аэропорт жетекчилиги билдирүүдө. Мурда биз Ош аэропорту аркылуу жөнөтчүбүз. Азыр эми биз аэропорт непосредственный пассажирлер менен биз заниматься этпейбиз да. Тиги авиакомпаниянын өзүнүн өкүлү бар. Алар өздөрү иш алып барышат да. Биздики биздин милдетибиз самолетти кондуруп учуруп жүрүш. Ошол эле. Аэропорттогу курулуш иштери аяктаса бардык жүргүнчүлөр үчүн ыңгайлуу болот деп турушат. Ошондой эле Жалал-Абад Бишкек авиа каттамы боюнча аптасына 5 күн учуу рейстери ачылат. Азыркы тапта 2 Avro ARG 80 үлгүсүндөгү 96 орунду самолеттор сатып алынган. Алар жаңы жылдан кийин кызмат көрсөтө баштайт. Шаардык жергиликтүү бийлик менен тиги сот иштери болгонуга байланыштуу депутатскийге көчүү боюнча ошол 2-3 ай убакыт ошого кетип калды да. Жумасына 5 рейс деле атказса биз каршы эмеспиз. Бирок алар азыркы учурда жанагы учкучтарды даярдап атпайбы 2 самолетко. Дагы бир экипаж даярдаганга байланыштуу кудай буюрса ушул жаңы жылдан кийин 4-5 рейс болот жумасы. Жалал-Абад аба майданы 1970 жылдан тарта иштеп баштаган. Учурдагы аянты 78 гектарды түзөт. Жер тилкеси кичине болгондуктан шаардык мэрия 9 гектар жер аянтын бөлүп берген. Бирок кийинчерээк жер бөлүп берүү чечими жокко чыгарылган. Учурда аэропортко жакын жерлерге жаңы конуштар түшүп, бул да кооптуу маселе боюнча сакталып турат. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.